Абактагы Бекназаров, Ташиев менен Жапаровко кайрылды. Президент коопсуздук кеңешин чогултту. Анда эмнелер айтылганын алдыда кеп Клаус, саламатсызбы? Талас облусунда жер сатууга шектелген мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер кармалды. Бул тууралуу УКМКнын басмасөз кызматы билдирди. Агалай кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу боюнча иш козголуп, 10-июнда Талас райондук архитектура башкармалыгынын жеке турак жай куруу бөлүмүнүн башчысы, кадастрдын Талас райондук бөлүмүнүн жерге жайгаштыруучусу жана Талас районунун Нуржанов айыл аймагынын жер адиси кармалды. Тергөөнүн жүрүшүндө жогоруда аталган адамдар материалдык пайда алуу максатында айыл чарба багытындагы жер тилкелерин мыйзамсыз жеке менчикке өткөрүп жиберишкен аныкталган. Адистердин айтымында бул аймактагы 0,15 гектар жердин баасы 1,300,000 сомго бааланат. Учурда тергөө тарабынан келтирилген зыянды аныктоо боюнча тиешелүү чаралар көрүлүүдө. Ош менен Баткенде сел жүрүп жабылган жолдор тазаланып жатканын Транспорт жана коммуникациялар министрлиги кабарлады. Бишкек Ош жолунун 414 чакырымында жүргөн сел түндө саат 23:30 тазаланып, убактылуу жабылган жол эки тараптуу ачылды. Ал эми Баткенде 4 жерде сел жүргөн. Министрлик жолдорду тазалоо иштери уланып жатканын белгиледи. Мына Алкусайда катуу сел түшүп атат. Adam kapitel çekmiş o da. Olayla dağılık gel. Gelir gel. Adam kapitel çekmiş o. Бүгүн 13-июнда президент Садыр Жапаровдун төрагалыгы астында Кыргыз Республикасынын коопсуздук кеңешинин кезектеги жыйыны өттү. Ага коопсуздук кеңештин мүчөлөрү өкмөт башчы Акылбек Жапаров, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев, парламент төрагасы Нурланбек Шакеев жана башка тиешелүү министрлер катышты. Мамлекет башчы жыйынды ачып жатып, өлкө кандай гана коркунучтар болбосун жооп кайтарыла турганын билдирди. Ошол эле учурда Кыргыз Республикасы тынчтыкты сүйгөн өлкө экендигин өзгөчө белгилеп кетким келет. Биз кайсы бир башка өлкөгө кол салуу максатын көздөбөйбүз. Андай ниетибиз да жок, андай пландарды да койбогонбуз. Кандай гана чыр-чатак болбосун, аны алдын алууга же бир гана дипломатиялык жол менен чечүүгө болот деп эсептейм. Биз ички жана тышкы саясатта дал ушул принципти карманабыз. Ошол эле учурда бизге карата куралдуу агрессия көрсөткөндөр болсо, анын кесепетинен жарандарыбыз курман болуп жатса, үйлөрүбүз жана башка инфратүзүмдөрүбүз талкаланып өрттөлүп жатса, биз андайга жөн гана байкоо салып олтура албайбыз. Биз кандай гана агрессор болбосун, тиешелүү жооп кайтарууга даярбыз. Ошондой эле Жапаров 30 жылда биринчи жолу заманбап аскердик техникалар алынганын билдирди. Айтымында бул башталышы гана. Дүйнө жүзүндө болуп жаткан чакырыктар менен коркунучтардын маалында өлкөбүздүн коргонуу жөндөмдүүлүгүн жогорулатуубуз өтө маанилүү. Сиздер билгендей, мамлекетибиздин коргонуу жөндөмдүүлүгүн арттырууга чоң күч жумшап, бир топ иштерди жүзөгө ашырып жатабыз. Акыркы 30 жыл ичинде биринчи жолу чек арабызды жана биздин жарандарыбызды коргоо үчүн зарыл болгон заманбап куралдарды өзүбүз сатып алдык. Бул бир гана байрактар учкучсуз учуучу аппараттар эмес, башкалары да бар. Анын ичинде биз өнөктөш жана союздаштарыбыздан азырынча Борбор Азияда андай аналогдору жок болбогон курал-жарактардын жаңы түрлөрүн сатып алдык. Ал эми өзгөчө кырдаалдар министрлигинин муктаждыктары үчүн Аэробус маркасындагы эки жаңы тигүүчү алдык. Коргоо министрлиги үчүн бюджеттик каражаттардын эсебинен 5 тигүүчү капиталдык ремонттоон өтүп, андан тышкары жаңы Ми-17B5 учагы сатып алынып, кошумча дагы Ми-17 маркасындагы тигүүчтөрдү сатып алуу алдында турабыз. Мамлекетибиздин коргонуу жөндөмдүүлүгүн арттыруунун алкагында аба чабуулунан коргонууну камсыз кылууга жардам бере турган Печора модернизацияланган мобилдүү зениттик ракеталык комплекс сатылып алынды. Ушул сыяктуу жүргүзүлүп жаткан иштердин алкагында Россия Федерациясы менен аба чабуулунан коргонуунун бириккен региондук системасын түздүк. Муну эми башталышы гана деп атасак болот. Соңунда президент мамлекеттик казнадан акча урдаган чиновниктерге дагы эскертүү берди. Ким урдаса 10 эселеп төлөтөбүз дейт Жапаров. Коррупционерлер УКМКда, Ички иштер министрлигинде, бажы кызматында, сот, прокуратураларда дагы бар. Ал эми ата мекенине кыянаттык кылып, мамлекетке зыян алып келгендерге
andaylardan kayda, kanday hizmetlerde eylegenine karavastan sözsüz, kıska mamileviz keskin olurdu. Bilesizler, güç tüzümdörünün canı hukuk korgu organlarının özlük kuramının arasında mınday pagonçon kılmışkerler de koysak olup, alar menen tınımsız güreştürüp çatat, mındaylar anıktalıp, yolu torolup, bögöt koyulup, alarga karata kılmışlı ozgolup kamağa alınmoda. Mınday güreş, cekeli asker hizmetkerlerinin arasında emez, İçki işler organlarının hizmetkerlerinin, sot tordun, prokuratura, uluttuk koopsuzluk, bacı canavaşka organlarının hizmetkerlerinin arasında dağı cürgüzülüp çatkandığı basa belgeli vaytıp etkindiler. Mıyzan buzgan, para talap kılgan kim bol bolsun, alar uluttuk koopsuzluğuza doğu getirip, korgonu cöndömdüğülüğüzge sok kurgan bol vesipteledi. Andaylardı biz geçirmeyiz, alar mamlekettin Karın, John terlerimine seriş gerek. Alemi UKMK'nın törögasы Камчыбек Ташыев Коргоо министрлигиндеги тартипти күчөтүү керектигин айтты. Ташыев өлкөнү коргоо багытында чоң суммадагы каражаттар бөлүнгөнүн айтып, аны эффективдүү жана максаттуу пайдаланууга чакырды. Ташыев ошондой эле Ички иштер министрлиги менен Коргоо министрлигине өздүк курамдын биргелешкен машыгуусун өткөрүп, курал-жарактарын өркүндөтүүнү сунуштады. Коргоо министрлиги боюнча Kansızlığı boyunca köptügün masalara ayrılıp getti. Şunun varlığın kançalı dengelde kütörlüğündüğün biz oğumu ayıp koysak bulup digin uyduğumun askerlik cabdularının ceke kuran boyunca cana finansal kansızlığı boyunca çok digende prosentlik saatine şenesin biz oğumu bildirip koyumuz gerekti bizim teyimin. Sevdiğinde azı biz onu ayıp atacağız. Bizge üçüncü cakşı oldu, kütörlüğü otattı o da. Bırak kançalı dengelde kütörlüğündüğün bizim oğumuz biliş gerekti. Uşul vakacayın biz kanday dengeldiyelik. Bugün künde kanday dengeldi olup kalgandığımızda bildirü zarıldı mesep temin. İkinciden, Korgo Ministerliği boyunca bölümün karcı karacatların efektif kolluğunun kansızlığı. Sebebi, buna hükümet tarafından, hükümet cidekçiliği kabinetin törögası Akıl Öysönbekçi tarafından, Urmatlı Sadam Kocaş tarafından ağır dayım siderdin bergen kansızlığı boyunca suranın çıkardığın bağırdık atkarlı kılıçlardı. Bu deyken finansı. Öte köptüğün finanslar bölünü odak. Oşul bölüngün finanslardı efektif tüy paydalanı boyunca sizlerdi, cevap kesinlerdi biz tüzdün tüz bunday talap kılavuz. Tak. Bu öte negiz gün masillerden biri. Asker hizmetkerlerinin içindeki ceke kuramdın tertipti küçültü. Ayrıca korgu ministerliklerinin içinde sebebi korgu ministerliği içinde akırkı mağaldırda uçul masaya öte kurç bulup gitti. Ceke tertipti, ceke kuramın içindeki tertipti küçültü boyunca. Uçul masalarını karap koyuşumuz gereken. Коопсуздук кеңешинин жыйынынын жыйынтыгында бир катар имараттар стратегиялык объекттердин тизмесине кирди. Алар Манас эл аралык аэропорту ачык акционердик коомунун Разаков шаарындагы филиалы, Учкун ачык акционердик коому, Гознак жоопкерчилиги чектелген коому, башкы прокуратуранын эң маанилүү автоматташтырылган маалыматтык тутумдары жайгашкан айрым имараттар. Ген прават иши боюнча камактагы саясатчы Азимбек Бекназаров, Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташыевке кайрылып, Равшан Жээнбековдун үй-бүлөсүнө чейин куугунтукту токтотууну суранды. Ал Жээнбековдун досторуна үй-бүлөсүнө куугунтукту токтотуп, кармашты өзү менен жүргүзүүнү сунуштады. Жээнбековдордун үй-бүлөсүнө үй-бүлөлүк тукум курут саясаты жүрүп жатабы. 11 жашар кызыбыздын жаш жүрөгүндө эмне деген айыкпас так калды. Инилерим, эмне келечекте үй-бүлөлүк душмандаштырууну киргизип жатасыңарбы? Эрегишсеңер жеке Равшанга эрегишкиле. Үй-бүлөсүн, досторун эмнеге кыйнайсыңар? Камчыйыным, сенин үй-бүлөң кыйналып жатканда ушул Равшан сенин үй-бүлөңдү колдоп Жалал-Абадка барган. Ининг Шайырбек билет. Эскерте кетсе, Генправат иши боюнча камактагы саясатчы Равшан Жээнбековдун жубайы Салкынай Алимбаева кармалып, учурда УКМКнын абагында отурат. Ал операция алдында кармалып кеткенин, акыбалы жакшы эместигин анын жактоочусу бир нече жолу билдирген. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Бизди Next TV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз.
Акыйкатчынын орун басары кызматына Айчүрөк Назаралиеванын талапкерлиги сунушталууда. Анын талапкерлиги бүгүн 13 июнда парламенттин конституциялык мыйзамдар мамлекеттик түзүлүш сот укук маселелери боюнча комитетинин жыйынында каралды. Назаралиеванын депутаттарга акыйкатчы Жамила Жаманбаева тааныштырды. Депутаттар Назаралиеванын талапкерлигин колдоп, жогорку кеңештин кароосуна киргизүүгө макулдук берди. Айчүрөк Назаралиева Жусуп Баласагын атындагы улуттук университеттин юридика факультетин аяктап, буга чейин мугалим, жактоочу жана парламенттин аппаратында иштеген. Кыргызстанда коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзам жана жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзам долбоору жарандык коом менен мамлекетке чоң зыян алып келет деген шектенүүлөр бар. Бул тууралуу бүгүн 13 июнда депутат Чыңгыз Айдарбеков сөз эркиндиги боюнча өткөрүлгөн тегерек столдо билдирди. Бүгүн мында бизде турган маселелерди өзүктү десем жалышпайм. Себеби эгер ушул эки мыйзамдын редакциясы өтсө, жарандык коом болсо жарандык мамлекетибизге чоң зыян алып келет деген чоң жетишек салмак пайда болуп атат. Ошондуктан сиздер менен чогуу жарандык коом менен ушул эки мыйзамдын редакциясын ийне жөнүнө чейин карап, талдоону жасап, зыяндыктарды чыгарып, андан кийин тиешелүү органдарга чейин жеткиребиз, алар менен диалог болуп, буюрса аягында тез салмактуу чечимдер кабылдалат деген мен ойлойм. Ал эми Булак КЖ сайтынын редактору Семет Яманбеков өлкөдө сөз эркиндигине көз карандысыз медиаларга, коммерциялык эмес уюмдарга, жарандык коомго тарыхта болбогон кысымдын толкуну каптады деген пикирин айтты. Аманбеков кечээ сабалган эркин журналист Ыдырыс Исаковдун окуясын мисал келтирип, бийлик өкүлдөрү тарабынан реакция болбой жатканына токтолду. Кыргызстандагы сөз эркиндикке көз карандысыз медиаларга, коммерциялык эмес уюмдарга жарандык коомго тарыхта болбогон кысымдын бир толкуну каптады. Бир катар журналисттерге, активисттерге, укук коргоочуларга кылмыш иши козголуп, кесиптештерибиз мыйзамсыз өлкөдөн чыгарылып кетти. Политклиника, Кактус Медиа деген ЖМКларга миллиондогон доо арыздар менен азырандыктарына соттолушуп жүрөт. Соцтармакта атайын түзүлгөн жасалма фейк фабрикалар көз карандысыз журналисттерди, укук коргоочуларды, жарандык активисттерди талап, жала жаап, аларга киберкуугунтуктарды уюштуруп жатышат. Кибербуллинг деп коет башкача айтканда. Көз карандысыз медианын жана жарандык активисттердин ишмендүүлүгүнө каршы түрдүү акциялар уюштурулуп, анда ачык коркутуулар, кастык сөздөрдү колдонуп айтылып, анан ошол жерде баарыбыз эсибизде бар, жана азаттыктын офисине келип, азаттыктын офисин өрттөш керек, операторлордун бирдемесин сындырыш керек деген ушундай коркунучтарды айтып жатышты. Бирок тилге каршы ошол эле учурда ушул тастык тилди колдонуп коркутуп айткан бир дагы киши, бир дагы жаран жоопкерчиликке тартылган жок. Дагы мындай абдан кереметтүү мисал бул кечээ күнү Ыдырыс Исаков деген журналистибизге, кесиптешибизге дагы кол салуу болду. Ошол кол салуудан кийин бир дагы бийлик өкүлү чыгып туруп ачык жаран коомго айткан жок, ушундай колдоосун көрсөткөн жок. Журналисттерди урбагына тийбей деле чындыкты алып барган кишилерге кол салган болбойт деген бир дагы мындай сөзүн уккан жокпуз. Кыргызстандагы сөз эркиндиги жана адам укуктары бейөкмөт уюмдар жөнүндөгү мыйзамдын демилгелеринин коркунучтары тууралуу жыйынга Жогорку Кеңештин депутаттары, Ички иштер министрлигинин өкүлдөрү, эл аралык уюмдун өкүлдөрү, жарандык активисттер жана медиа эксперттер катышты. Эркин журналист Ыдырыс Исаковдун сабалышы боюнча Оштогу медиа коомчулук президент Садыр Жапаровко кайрылуу жолдошту. Анда алар Исаков менен болгон кечээки окуяны президент өз көзөмөлүнө алып, журналистке кол көтөргөн Ош пансионатынын мурдагы жетекчисине чара көрүүнү суранышкан. Эркин журналист Ыдырыс Исаковдун жумуш учурунда сабалышы журналисттердин беделин түшүрүүгө багытталган кылмыштуу аракет жана сөз эркиндигине урулган сокку деп эсептейбиз. Андыктан бул кылмышты президент Садыр Жапаров жеке көзөмөлгө алып, кылмышка шектелип аткан пансионат Ош мекемесинин мурдагы директору Мамат Карим Койчукулов мыйзам чегинде жазалануусу керек. Аталган кайрылууну Ош шаарындагы Ынтымак, Т-Медиа, Азаттык, Ош ТВ, ЛТРдин журналисттери колдошкон.
Eske salsak, Ошто кече эркин журналист Ыдырыс Исаков сабалган. Окуя коомдук резонансты жаратууда. Учурда журналистке кол көтөргөн Ош пансионатынын мурдагы жетекчиси кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Коомчулук аны жоопкерчиликке тартууну талап кылууда. Кана, апке. Куда сенин бару? Апке. Карда. Куда сенин бару? Ана эмештик. Право. Кумтордун мурдагы башкаруучусу Теңгиз Бөлтүрүктүн уулу Теңгиз уулу Алмаз кармалды. Бул тууралуу Кактус медиа укук коргоо органдарына таянуу менен билдирди. Буга чейин Чүй облустук ички иштер башкармалыгы 10-июнда ишенип берилген мүлктү ыйгарып алуу фактысына шектелип, 1988 жылы туулган Теңгиз уулу Алмаз кармалганын билдирген. Тергөө органдары Бөлтүрүктүн уулу жетекчи болуп иштеген ишканадан 274 000 сомдук продукция алып, бирок сатуудан кийин акчаны бербей изин жашырып кеткен деп айыптоодо. Учурда ал убактылуу кармоочу жайга киргизилип, тергөө жүрүп жатат. Ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктан биздин башка кабарларды соцтармактагы баракчалардан окуп туруңуз. Күнүңүз ийгиликтүү улансын.